22-июнда эртең менен саат 8 чамасында Базар Коргон районуна караштуу Көкчөгөз айылындагы үйгө чагылган түшүп, 6 адам ооруканага жаткырылды. Кырсыктын кесепетинен үй ээси өзү, апасы, келинчеги, 4 айлык кызы, 2 жээни, агасынын баласы ар кандай жаракаттарды алышкан. Өзүнүн башкалары Базар Коргон аймактык ооруканасына жеткирилди. Чагылган алар эртең менен тамактанып жаткан учурда үйдүн электр эсептегичине түшкөн. Мындан улам үйдүн короосундагы дуал, үйдүн чатыры талкаланып кеткен. Ошол эле күнү Сузак районуна караштуу Кызыл Булак айылындагы үйгө да чагылган түшкөн. Мындан өспүрүм кыз жабыркаган. Ошол замат алар ооруканага жеткирилген. Бактыга жараша кырсыктан адам өмүрү кыйылган эмес. Кадимде оны тешти көрдүңүз? Тешик мына көрүнүп турат, оны. Урган да ошо, чагылган эмес ошо. Чагылгандан келип бул жактан урган. Келип бетон уруп мына. Өтө алган эмес да. Ошону кесепет мына заборлардан кеткен. Чагылган кайтып келип мына дуал бурат. Бул жерде учетчик токторулат. Буруп наркы дуал тешип өтөт. Мына көрүп атасыңар, забору кеткен. Кошонун кудугуна тиген, мына чаркарына тиген. Мына кошонун учетчиги жарылган, потологу түшкөн мунугарда. Аркы кошонун болсо тинкесине тийип калган анда. Эң оор неме ушул үйдө болгон да. Эң күч келип ушул жерге берген удар. Жакшы да үйдөгүлөр бардыгы тынч, кичине жаракат алган. Чалган кесепет менен ток барып турган ол жерде телевизорда жалгыз шипр жалган, азыр эле өзүңөр да көрөсүңөр. Ошолордун осколкалары келип тийип, беттерине тийип, алар бардыгы больницада, мен больницадан азыраак эле келдим. Мен өзү бул үйдүн чоң өкүлү болом.